Ай, бул огородду канча жылда тийип бүттүңүз? 2007-жылдан баштап 2019-жылга чейин көчөт отургуздук. Ошондо 12 жыл көчөт отургуздук. Анан ошондо бүт баары толду да. Быйыл мынаны чаңдаштырган өзүнчө сорту бар. Ошондон бири 10 быйыл отургуздук. Шабдалы бар, персик. Алманын түрлөрү бар. Бул четте турган өрүк, абрикос. Ал башында как болот, таттуу. Мына ишигил ушул жерде бүт алманын бир 5-6 сорту бар. Өрүктүн 3-4 сорту бар. Черешнянын 2 сорту бар. Чёрный слив бар. Кайнол деп коет бизде. Ошентип отуруп туруп, баш аяк 12 жыл ушул жерде көчөт эктик. Агай, сиз илимий жактан дагы жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтөсүз го. Ошол сиздин кызматыңыз дагы, үй бүлөңүз дагы, огородуңуз да бар. Ошол баарына кантип жетишесиз? Убакытты жакшы бөлүштүрсө баарын жетсе болот. Мына шаарда иштеген, шаарда жашаган балдар жалкоо болуп калбасын деп, анан ошо балдарды иштесин деп. Бирок бул жердин баардыгын жакшынакай жардам берип караганга ушу балдарым көп жардам берди. Ар дайым оптимист болуш керек да. Оптимист болуп, бак кылам. Бакты кийин ушундай бир эс алуу жайга айландырам. Анан бишкектиктер келип, жакшынакай келип эс алып турат деп, ошондой баягы ниет менен аракет кылдык эле. Анан ошон үчүн баардыгына убакытты бөлүштүрүп атабыз. Илимге да бөлүштүрөбүз. Бул багбанчылыкка дагы убакыт бөлүшүп атабыз, иш кылып, баары жеткенге аракет кылып атабыз да. Мындай бактарды өстүрүш негизи оңой эмес, кыйын болот. Ошондуктан кандай удобренияларды колдоносуздар? Ар кандай жер семирткичтерди пайдаланганды деле билчү эмесмин. Бул жердин өзү жери да күчтүү да. Мен кийинчерээк анан айткандан кийин мочевина берип жүрдүм. Кээде селитра да берип жүрдүм буну жакшы өстүрүш үчүн. Анан диамофос. Черешняларды тергенде, терип Астанага алып кеткенде, биздикин талаш алып кетет. Себеби ал жакка барганда Астанадан азыр баардыгы органикалык жер жемиштер жегиси келип калбадыбы? Барып сайып текшерсе, дароо башкалардан дары чыкса, биздин бактан андай чыкпайт. Ошон үчүн болушунча жер семирткичтерди аз бергенге аракет кылабыз. Компост колдоносузбу? Компосттон жана биогумус деген бар. Биогумустун биоплюс деген бар, атайын суюктукта. Ал ошо органикалык. Ошону баягындай бир 5 литрликти бир 50 литр сууга чылап туруп, анан ошондо куйдуктануучулар болгон. Агай, сиздин канча балаңыз бар жана алардын баары силерге жардам бериши жана өздөрү да кызыгышабы багарчылыкка? Мен 4 уул, 1 кызым бар. Анан балдарымдын баардыгы, анан Нургуз дагы дайым ушул жерде жардам берет. Балдарым башында көнбөй жүрдү. Себеби шаарда мындай кара жумуш менен иштегенге көнбөйт да. Анан кийин көнүп кетип, эң улуусу Сыргак бул жерде иштеп аткан башка балдарды кетирип, мен бул жердин баардыгын өзүм карайын деп, ал 2 жыл өзү карады. Чарбачылык менен негизи башында алектенип баштаганда кандай кыйынчылыктарга туш болгонсуз? Мисалы, жазында гүлдөп калганда кар жаап үшүк алып кетпейби? Ушундай окуялар болсо бөлүшүп койсоңуз. Эккенден баштап ар түрлүү кыйынчылыктар дагы албетте болуп атты. Кээде келип карасак, башында баягы бул жерге көп жетише албай калсак, жана көчөт мындай эле кичинекей да. Анан келсек чөптүн арасында көчөт көрүнбөй калып аткан учур болду. Анан баарын тазалайбыз, жаң эгип койгондон кийин бул бийик болуп эле бир 4 метрдей өсүп атат. 3 жыл, 4 жыл болду, сүйүнүп жүрөм, аябай бийик болуп өстү деп. Анан кадам жайдан балдар келишти. Балдар келгенден кийин анан карагылачы, мен багым аябай бийик, жакшынакай өсүп атат деди. Анан алар келип эле агай бул болбойт да дейт. Эмнеге болбойт десем, буну сиз эмне чымчыкка өстүрүп атасызбы? Буну мындайынан кылып чашкага окшоштуруп өстүрүш керек. Деп анан ошол жерден жанакы 1 метр калтырып туруп, мына изи турбайбы? 1 метр калтырып туруп калганын бүт кесип таштады. Анан ошондон баштап мындайынан бутактап, баарын карасаңар, мына чашка ушундай болду. Анан буну жанакы мындай жиш өсүп кетсе, арасынан шамал өтпөй, анан шамал өтпөгөн жерден бир оор пайда болот. Анын убагында карашың керек. Иши кылып бүт баардыгын баягындай өз убагында карап, өз убагында көңүл бөлбөсөң, бул деле мындай
кәдімгідей жандуу нерсе да. Ошолорду убагында карап турушуң керек да. 100 килограмм, 40 килограмм, булардан эң жакшылары 300 килограммга чейин берет. Аны элестеткиле, 300 килограмм же 30 килограмм, 40 килограмм бергени, килограммы 150 сомдон деп коелу. Бир түп канча берип атат, бул жерде ошондой бир түп эмес, бул жерде бир 1000 түпкө жакын черешня бар. Анан бул бизге таза киреше берет да. Бул жака дарага кетет, адамдарды алып кетип иштетип бутатканга кетет. Ошондон сырткарыда таза киреше түшөт. Бул жерде бир эс алуучу бир аймакка айландыралы деген дагы бир аракетибиз бар. Багбанчылык бул дайыма бул киреше дагы анын адамды ушундай эс алдыра турган. Анан бул жерде бак тиккенден кийин бул жердин фаунасы да өзгөрөт. Мурда бул жерде эч кыргоолдор жок болчу. Азыр мындайынан аралап бассаңар кыргоолдор пырылдап алдыңардан учуп, кечинде кадимдей кыргоолдор сайрайт. Убактыңызды бөлүп бизге мындай бир сонун маектеш өтүп бердиңиз. Биздин окуучуларыбызга өтө пайдасы тийди деп ойлойм. Ушундай убактыбыз жеткен. Анан сизге ишиңизге ийгилик каалайбыз. Бул жер чирейт да, бул жакта оорутуп баштайт. Ортосунан жанагы өтө бийиктеткендей кесем, анын ортосун ачам.